Бир күн уруш болгон жерден 40 күн береке качат дейт. Чаң тополоң го бизде. Мына балапандар туруп калгандан эсиме келип атат. Мына Чаблекейдин балдарындай болуп тизилип отурушат. Ойлонуп көрүңүздөр, аксакалдар. Мен ушуну Кыргызстанда жанакы менчиктештирүү саясаты башталганда жазган ырым бар эле сессияда отуруп. Балапан, ыйлабачы заманыңа, бүгүн да түшпөсө эт казаныңа, сен эмес, ата энеңдин башы катты, боору жокпу турмуштун азабына? Ыйлаба, айланайын жаш канатым, көптөгөн азап чеккен кыргыз атың, түшүнөм, айткан менен жеңил болбос, колуңда турбаган соң майлуу наның. Балапан, аман болуп эр жеткенде, бактыңды таба албастан өз жергеңде, бабалар ушул күнгө калтырды деп, бүгүнкү жанакы бир кесе шорпо менен эки кабыргага кеткенде, боз үйдө калбагайсың биз кеткенде. Мына ушулардын тагдырын кошо сатып атабыз биз. Ушулардын келечегин сатып атабыз биз.